Так, 1-сентябрь, достор. Каракол мал базар. Азыр мына жылкылардын бааларын бир сыйра сурап берели. Канчадан болуп атат, кандай болуп атат? Канча болуп атат баасы, я? Канча? 120. 120 деп атыптыр. Буларыңызчы? Кулундубе. Канча болуп атат муну? 125. Кулундубе 125 экен, достор. Так. Өтүп кетели. Опа. Силердики я, баалары канчадан болуп атат? Бааларын айтпайт. Тилекке каршы айтышпайт. Ээлери. Жок. Силердики баалары? Жок. Баалар канчадан болуп атат я? Канчадан болуп атат? Муну ээлери жака көргөзмөгө келгендей эле да. Билбейм анан. Эмнеге анан кийим деп элечи, могу сырттагыларды сурайлычы. Ассаламу алейкум. Канча болуп атат я, байкес? 95 болуп атыптыр. 95. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жакшыбы? Канча болуп атат, байке? 120. 120 сурап тур мына. Соя турчу, сынды, сынды. Канча болуп атат силердики, байке, я? 130. 130 болуп атыптыр. Мурунан чоңураак эле. Канча сурап атасыздар, я? 110 миңге ушу бар экен. 110 миңге ушу бар экен. Канча экен шоп, я? Силердики? Я, байке, силердики? Жок. Канча сурап атасыздар, я, байке? Мына 60ка ушу бар экен. 60ка. Мына ортодогуларды көрдүңөр, жанында ээлери жок бүт эле. Силердики канча болуп атат, байке? 110. 110го ушул бар экен, достор. Aa. 110го. Сени эмеңди постоянно көрөм, анан үнүң баары жагат да, ийгилик ишиңе. А, рахмат, ага, чоң рахмат. Канча болуп атат, байкасы? А, байке. О, канча сурап атасыздар? Аяктыкы да эмес экен. Мына көрдүңөр, достор. Жандарында эч ким турбайт. Бааларды жакшы эле сурап берейин дейсиң. Муйлар менен эле аралашып кете берсиң, а? Алейкум, чоң уюң канча сурап атасың? 90. Бул канчанчы тууту? Gerek? Канчанчы тууту дейм? 4. 4. Сеники канчадан болуп атат? 68ден. Ооба. Улар да катталуучулар экен, достор. Оглеген чоң үй. Канча экен баасы, я? 120. 120, достор. Чоң, сонун үй экен. Азыр эртең менен жаан жаап атты эле, жылуу кийинип алгандан кийин азыр кайра ысып баштады. Канча экен, байке, я? 85. Биринчи туруптунар. Биринчи туут кунажын 85 экен, достор. Канчадан болуп атат, я? 65тен, достор, кунажындар. Силердики канчадан экен, я? Бул деле ошол 65. Берип атабы? 65 кунажындар. Канчадан экен силердики? Булар 50дөн экен, достор. 50гө ушулар бар экен. Могул уйду сурайлы. Канча сурап атасыздар, абая? Канчанчы туту бул? Туйлак кунажын 85ке экен, достор. Кебетеси жакшы. Эми торпок, эркек торпокторду сурап берейин. Канчадан болду эркек торпоктор, я? Бул экөө 52ден. Булар экөөчү? 53төн. 53төн, 50. А, тиги кичинекейлер 50дөн экен. Че-то баалар нормально көтөрүлүптүр да. Канча болуп атат, байке, я? 80 болуптур. 80. 80. Азыр ургач торпокторду сурап берейин приблизительно. Канча сурап атасыздар, я? 43. Эркек торпок 43кө. Мал көтөрүлүптүр. Канча болуп атат, я, дос? 53. 53. Булар да эркек торпоктор, достор, 50, 53, 45тен өйдө экен да бүгүн. Сөздүн кыскасы. Соң ургачылар сурар. Канчадан болду, я? Мына ургачылар 33төн. Ургачылар кыйла арзан болот дегин. Канча экен уяба, я? 70. Канчанчы тууту? Төртүнчү тууту 70ке, достор. Азыр чоң-чоң букалар жака баралы. Музоосу менен канча экен, эже, я? Музоосу ургач эркек. Канчанчы музоосу? Үчүнчү. 95 экен, достор. Чоң букалар. Асты өйдөрөөк жагында эле. Бир сыйра көрүп карап берели. Ошондой, достор, мына койдун видеосу өзүнчө чыгат, жылкы, уй өзүнчө чыгат. Каналга катталабыз. Алар канчадан болуп атат, я? Ушу ээлери жок болот да, дайыма эле бияка байлап коюп туруп эле. Жалпысынан ошондой, достор. Телеграм канал ачылган атат. Ким ачылсын десе, комментарий жазып койгула. Анан шарттарын айтып берем. Ал Телеграм каналга малдын баасы, адреси, телефон номерине чейин жазылган болот. Ошо өткөнкү базар чыкпай калган, бүгүнкү базар ушундай болду, достор. Канча болуп атат, я, баалар? 75тен, достор. Ошондой, сөздүн кыскасы, чөк базар тартылды. Азыр унаа базарга барабыз. Андан ары Славян базарга барабыз. Күн кайнап кетти. Мен өтө жылуу кийинип алып турмун. Ошо баарыңарга рахмат, достор. Жакшы комментарий жазабыз. Жалпыңарды Кыргыз Республикасынын эгемен күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм өтүп кеткен жана ошондой эле Кара Кыргыз автономдук областынын негизделишине 100 жылдык болушу менен куттуктайм. Өзүңүздөр көргөндөй эле, мына мамлекетибиз өнүгүп атат. Өткөндөгү 100 объект ачылды. Анын ичинде ишканалар, соц объекттер, ак үйүбүз ачылды. Караколдо да заводдор ачылды. Бетон завод, мусор перерабатывающий завод. Чыгып, достор, шүгүр, өнүгүү жолундабыз. Баарыңарга рахмат, лайк басабыз.